Şekersiz tattuular jana densoolukka paydaluu azıktar. Munun bardıgın Borbordogu Dal Ушул Эко дүкөндөн тапса болот. Аны 21 жашында Аяна Арынова негиздеген. Ишкерликти стипендиясын чогултуп, ага ата-энеси берген каражатты кошуп баштаган. 2 жыл ичинде туруктуу кардарларын таап, туура тамактанууну жайылтып келет. Биздин дүкөндө туура тамактануунун кардарлары бул мисалы үчүн диабет ооруган кишилерде болот. Ал да бир чоң көйгөй биздин өлкөдө, анткени алардын оюнча доктор айтып коёт, мындай муну жеген болбойт, и киши жеп эле жүрө берет да. Бирок анын альтернативасы бар да. Мисалы үчүн буудай унунан жасалбаган макарондорду жегендин ордуна, мисалы үчүн чечевицадан жасагандарды жесе болот. Кыргызстанда өндүрүлгөн тамактарга аябай көңүл бурабыз да, аларды мисалы үчүн элдерге таанытып, алар көбүрөөк алтын алыш үчүн биз мындай түрткү болобуз да. Аяна Арынова сыяктуу жаш экенине карабай, өз алдынча иш баштап, мамлекетке салым кошуп жаткандар арбын. Өлкөдө жаштарды колдоого алат. Күн мурун Садыр Жапаров жаштар жөнүндө мыйзамга кол койду. Жаңы гана юридикалык окуу жайды аяктаган Жакшылык Бекназаров аталган мыйзамдын артыкчылыктарын белгиледи. Мисалы үчүн айта келсек, мурда 14 жаштан 28 жашка чейин гана жаштар деп эсептелсе, 14 жаштан 28 чейин жаштар реалдуу показатель көрсөтүүгө же көрсөткүч көрсөтүүгө мындай аз убакыт болчу да. Ал учурда көп деле жетишип бергенге, же илимий ачылыш жасап бергенге деле мүмкүнчүлүк жок болчу да. Ошон үчүн жаштар боюнча мындай квота бөлдүк, бирок жаштардан мыктылары жок болот байбы деген сыяктуу шылтоолор болуп коймок да. Ошон үчүн 35 жашка чейин чыккандыгы бул жаш окумуштуулардын дагы өзүн потенциалын ачууга, жаш ишкерлердин чыгышына дагы бир чоң өбөлгө болот да. Бул мыйзам жаштар саясатын калыптандыруу, жаштарды мамлекеттик ишмердүүлүктүн бардык чөйрөлөрүнө тартуу механизмин аныктоо максатын көздөйт. Анда жаштардын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо, ишкердикти өнүктүрүү, иш менен камсыз кылууга көмөк көрсөтүү каралган. Мыйзамдын негизинде жаш үй бүлөлөрдү, өзгөчө жаш жанагындай ата-энесинен жаш айрылган балдарды, жанагы андай камкордукка муктаж болгон балдарды, жаштарды колдоо боюнча атайын ушул мыйзамда каралган. Андан тышкары бул мыйзам негизинде биз буюрса өлкөбүздөгү жаштар саясатын алууктуу ишке алып бара турган жаштар кыймылдарын түзөбүз. Быйыл ушул эгемендүүлүк жылдарындагы эң биринчи ирет жаштар саясатын колдоо боюнча мамлекет башчыбыздын жана министрлер кабинетинин төрагасынын колдоосу менен 30 миллион каражат бөлүнүп атат. Бул кошумча каражат. Буга катар жаштар саясатын ишке ашырууга, алардын кызыкчылыктарын коргоого салым кошкондорго жаштар саясатынын отличниги төш белгиси ыйгарылат. Жазгүл Сейдахматова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.